Калкты жакырчылыктан чыгарууда болсо, жашоо шарттарын жакшыртууда Кыргызстанда социалдык келишим долбоору ийгиликтүү жүзөгө ашып келет. Анын арты менен миңдеген адамдар мамлекеттен материалдык жардам алып, жашоо шарттарын оңдоо менен жеке ишкерлигин да жолго койгон учурлар арбын. Бүгүнкү тараптар телеберүүсүндө дал ушул теманын тегерегинде сөз кылмакчыбыз. Быйыл кандай өзгөчөлүктөр менен социалдык келишим долбоору жүзөгө ашып жатат деген суроонун тегерегинде болмокчу. Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр. Алгач мен силерди бүгүнкү биздин студиябыздын коноктору менен тааныштырып өтсөм. Бүгүн бизде студияда коноктон Нокин райондук эмгек социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгынын башчысы Байышбек Сайыпов айыз келип отурат. Аны менен катар эле Базар Коргон райондук эмгек социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгынын башчысы Мунарбек Калмаматов. Ошондой эле социалдык келишим долбоорунун катышуучусу Аскат Нуркамиловдар бүгүн биздин студияда конокто. Саламатсыздарбы, биздин студияга куш келиптирсиздер. Алгач кепти мен ушул Аскат мырзадан баштасам. Аскат мырза, сиз бул долбоорго катталганыңызга деп айтайлы, же катышуучу болуп калганыңызга канча убакыт болду, канча убакыт аралыгында кандай ийгиликтерди жарата алдыңыз, канча баланын атасысыз? Анан ушул берилип аткан жөлөк пулунан баш тартуу, ушул чечимди кабыл алуу оңойго турдубу деген суроо. Себеби дегенде көпчүлүк учурда биз билгенден койчу эми ошол 100 000 алып эмне кылат элек, андан көрө ай сайын акча алып турганыбыз жакшы деген пикирлер да жок эмес, э? Ооба, саламатсыздарбы. Туура эле айттыңар, бул 100 000 деген менен эми көп деле иш кылыш кыйын 100 000 сом акча менен. Мен ойлойм, биринчиден адамдын өзүнүн максаты болсо, каалоосу болсо, өзүнүн тилеги болсо, ошол 100 000 сом акча чоң түрткү болот деп эсептейм. Биз деле мына мисал катары айтып өтөйүн. Эми кыялданып эле жүрчүбүз, өзүбүздүн ишибиз тууралуу. Эми чын мамлекетибизде башка мамлекеттегидей сууда же башка алып бир иш башташ кыйын бизде. Экономикабызды көрүп билип эле турабыз. Бирок ошол 100 000 сом акча биз үчүн чоң түрткү болду, чоң кадам болду. Мына азыр өзүбүздүн ишибиз жакшы, бир жыл болду ишти баштаганыбызга. Бир жылдан бери иштеп атабыз. Бир эле өзүбүздүн үй бүлө эмес, дагы бир нече үй бүлө, маселен моундай биз моундай оймолор чыгарабыз лазерный гравёрный аппараттын жардамы менен. Бирөөлөр курагын тигет, экинчи адам баарын бириктирип тигет, анан базарга алып чыгабыз. Ошонун эсептен азыр жок эле дегенде 3 адам иш менен камсыз болуп атат. Алардын айлыктары кандай болуп атат? Жеткирүүдө мисалы тоокелчиликке кантип бардыңыз? Эмне үчүн курак деген сөз? Эми улуттук нерсе го дейм. Эми биринчиден баары бир акча маселеси бул. Кыздарга бизде билесиздер, сеп деген түшүнүк бар. Ошого жакшы эме пайда берет бул. Чынын айтканда бул сезондук иш. Жазын кышта же эрте жазда биз маселен жөн гана мектептерге көргөзмө куралдар чыгарып беребиз, же бир унааларга ондой төшөктөрдү гана жасайбыз. А уже могу жай, күз уже баягы тойлор башталат. Уже бир комплект кылып анда жакшыраак иштеп калабыз. Бул нерседе мен Россия өлкөсүндө Москва шаарында жүргөндө бул гравёрный аппаратта иштеп жүргөм, миграцияда жүрүп. Кичине түшүнүгүм болгондуктан бизде ушундай программа бар экен деп угуп кайрылганбыз. Ал аппараттын өзгөчөлүгү эмнеде? Эмне мисалы айтып берсеңиз? Мурда мисалы жөнөкөй эле тигүү машинасында тигишчү, э? Ал сиз айтып аткан аппарат кандай? Ал деген аппарат гравёрный аппарат, лазерный. Лазердин нурунун жардамында оймо чимелерди так даана кесип берет. Колдо бул нерсени кайчы менен кеспестен десеңиз? Кайчы менен кыркалбайсыз дейм муну, идеальный формадачы. Coral Draw деген программа аркылуу иштейт. ЧПУ, частичное программное управление. Ошонун жардамында моундай оймолорду кесип аласыз дагы, матага үтүктөп, клейлеп жабыштырып беребиз. Кыздар өз ордунда тигишет буларды. Анан даяр болгон продукцияны базарга алып чыгабыз. Бул идея кандай, чынын айтыңчы, жубайыңыздыкычы, өзүңүздүкү кандай болду да? Курак маселеси ушул. Кантип ушул долбоорго мындай
Кимиңиздердин тарабыңыздардан кеңеш болду да кел ушул алайлы деп. Биринчиден мен тарабыман себеби дегенде мен ал аппарат иштеткем айтып өткөндөй Москва шаарында биз ал жерде сувенирлерге гравюр түшүрөт болчук да. Сааттарга именной ваттарын жазып берет элек. Анан бул жерде ушул оймо, чийме, өзүбүздүн улуттук нерселер жакшы сатылышын ойлоп анан ушул нерсени ишке ашырайлы деп чечкенбиз да. Жубайыңыз кайсы? Ооба. Ыраазы болду э мындай чечимге? Ооба, ал да. Канча баланын атасы? Үч баланын атасымын. Эки уул, бир кызым бар. Чоң уулум 8 жашта. Эми азыр көп айтат, мисалы 100 000 алганча 5-6 жыл ушинтип пособие алып турсак ошо пайдалуураак деп ойлошу мүмкүн, а бирок өзүнүн кыялын ишке ашырганга бир бул өтө жакшы нерсе да. Адам чынында адамдын аракетинен, өзүнүн аракетинен биринчиси өзүнүн аракети болуш керек. Аракет болмоюнча, өзүнүн кызыгуусу болмоюнча бир ишти алып кетиш чынында кыйын. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр көрүп турганыңыздардай бүгүн көрсөтүүнү өзгөчө кылып ушундай курак төшөктөрдү биз илип койдук көргөзмө иретинде. Себеби дегенде миң уккандан көрө бир көргөн артык деп коет. Биз ушул Базар Коргоон районундагы цехтен иштелип чыккан өзүбүздүн өндүрүштү сиздерге көрсөтүүнү чечтик. Кайра эле көрсөтүүбүздү улантабыз. Байышбек мырза, ушул калкка социалдык келишимдин маңызын деп айтайлы, анын пайдалуулугун жайылтууда канчалык деңгээлде иш жүргүздүңүздөр да? Бүгүнкү күндө ага кызыккан тараптар көппү? Анан аны алып алып мындай иштетпегендер дагы барбы? Кантип атасыздар да? Негизи эле жалпы Ноокин району боюнча айтып кетсеңиз. Рахмат, саламатсыздарбы. Эми Ноокин району боюнча мына азыр сиз айткандай социалдык контракт демилгесин 22 жылы президентибиз Садыр Жапаров сунуш кылып, анан кабинет министр июль айында ошо токтом чыгарган 385. Ошонун негизинде эле биз 50 адамды 2022 жылы ошол социалдык контракт боюнча ишке тартканбыз. Именно ошо аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн ичинен үй бүлөгө көмөк пособие алуучулар. Анан эми бул биз ал мезгилде чындыгында биринчи токтом чыгып иш башталганда шашылыш болгон. Эми чындыгын айтыш керек, ал мезгилде ошо тиги социалдык контракт алуучуларды окутуп же болбосо аларга эметкенге мындай чоң шарт түзө алган эмеспиз да. Анан биз өзүбүз гана аларга ушу башкармалык тараптан түшүндүрүштөрүн жүргүзгөнбүз. Анан быйыл мына 23 жылдагы 165 адамга бердик, жалпысынан 215 адамга бүгүнкү күндө берип азыр эми айыл чарбалуу үчүн өзүңүздөр билесиздер, эми негизинен мал чарбачылыгына көбүрөөк ыкташкан 172 адам мал чарбасы менен, калгандары эми баягы тигүүчүлүк, анан соода сатыкта, ошондой эле бир кошумча дагы баары жаңычы болгон, мисалы үчүн балык өстүрүү боюнча, ошондой эле самын чыгаруу боюнча ушундай бир жакшы идеялар, кээ бирлери пайда болуп мына 2024 жылы быйыл айрыкча бизде бүткүн дүйнө азык түлүк программасынын тарабынан биздин республикалык бюджеттин эсебинен ошол социалдык контракт алуучуларга окутууларды уюштуруп ошону кандай кылып бизнес план түзсө болот, анан баягы эсептегенде кантип ар бир тыйын эсептеп анан өзүнүн багытында иштетип ошондон пайда келтирүүсүн кантип эсептеп чыгарып аласын, ошону окутуп быйыл мисалы үчүн практика катары 100 адамды окуттук, 60%ына бердик да быйыл. Кудай буюрса эми негизи иш бул көпчүлүгүнө жагып атат. Себеби дегенде мындай бир адамдын өзүнөн аягы көз карандырып аткан нерсеси болуп атат. Мына биздин социалдык контракт алуучу өзү айтып атпайбы, адамдын өзүнүн аракети болсо ошол дароо эле мисалы үчүн өзүн иш менен камсыз кылып өзү эле эмес, мисалы үчүн бизде баягы пластикалык терезелерди чыгаруучу цех ачышкан балдар, мына эки жерде цех ачышкан, өзү эле эмес азыр 3 адам менен иштешип атат. Тигүүчүлөрдөн да ошондой болуп иштешкендер бар, 3 адам 2 адамды кошуп иштетип аткандар бар, өзүнүн аракетине баалык болот экен. Эми ошон үчүн эми негизи бул идея жакшы идея болуп атат да. Ошон үчүн бүгүнкү күндө мындан кийин дагы 24 жылдын кийинки республикалык бюджеттин эсебинен деп дагы пландаштырылган квота бар.
жалпысынан 390 негизи биздин районго 60 бердик, эми 330 дагы беребиз. 330 дагы ушундай окууларды уюштуруп, баягы адамдардын өздөрүнө дагы үйрөткүзүп, анан жана биз планды өзү түзүп, өзү даярдап алып келе турган деңгээлге жеткизгенге аракет кылып атабыз да. Рахмат. Мунарбек, абал сиздерде кандай, анан быйыл кандай өзгөчөлүктөр бар? Эми саламатсыздарбы, бизде быйылкы жылы жалпысынан 1134 квота бөлүнгөн, анын ичинен быйылкы жылы биз 168 үй бүлөгө берип сатып алуусун жүргүзүп атабыз. Бүткүл дүйнөлүк банк тарабынан 200 асхансыз болгон үй бүлө социалдык контрактка келишим түзөмдөгөн үй бүлөлөрдү окуттук. Андан сырткары эр айым аялдар коомдук бирикмеси менен 200 үй бүлөнү окуттук. Ошол жалпы 1134 квотаны ушул күз айларында, октябрь, ноябрь айларына берип бүтөбүз деп пландап, ушул элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, арыздарын алып тийиштүү комиссияда да карап атабыз. Негизинен бул долбоор жакырчылыктан чыгуу боюнча элге бир жакшы шарттарды түзүп берип атат. Ошол кайсыл багытында жарандар өзүнүн кызыктары болгон бизнес идеясын ишке ашырам десе, ар тараптан колдоолор болуп туруп, аларды ишкерлигин жакшы ийгиликтерге жеткирип атышат да. Мындан сырткары быйыл ушул ийгилик жараткан социалдык келишимдин катышуучулары Бишкек шаарына чакыртылды, баары ошол жерге топтолду. Анын алгачкы жыйынтыктары кандай болуп атат? Ушул республика боюнча баардык ушул социалдык контракт алган, ийгиликке жетишип аткан социалдык контракт катышуучуларын ушул май айынын 22-лерінде эмеге Бишкек борборусу Бишкек шаарына апарып келдик. Баардык облус, республикасы бар. Ал жерде ушул ийгилик жараткандар барды, жалпысынан 500ге жакын үй бүлөлөр барды. Эми ал жерде ушул президентибиз Садыр Нургазиевичтин катышуусунда болду. Буларга ишкерлигин колдоп, мындан сырткары кайтарымсыз 200 миң сомдон бериле турган чечим кабыл алынып, ушул жакын арада бул ийгилигин жаратып аткан дагы ишкерлигин мындан ары улап кеткенге, кеңейткенге мүмкүнчүлүк болуп, 200 миңден пайызсыз кайтарымдуу акча каражаттар берилди. Кайсы тармакта көбүрөөк жарандар ийгилик жаратып атат да, эмне өтүмдүүрөөк экен? Мындай анализдеп, мониторинг кылып көрдүңүздөрбү? Биз 2023 жылкыны анализдеп көрдүк да, баардык эле тармактар боюнчачы. Ошол мал чарбачылыкта алгандар деле ийгиликке жетип атышат. Алардын бир гана тобокелчилиги мал чарбасында. 100 миңге бир саан уй алып алган болсо, алардын саан уйу же оорулуу болуп калып, же жайлоодон жанагындай зоодон учуп кетип өлгөн учур болсо, ал отуруп калып атат да. Эгерде ошондой факты, ошондой факты бар да биздечи. Анан 100 миңге автоунаа алып туруп, автоунаасын такси кылып, бала чакасын багып жүргөн учурда авто кырсыкка учурап, машина жараксыз болуп калган учурлар дагы болду да. Анан ошол себептенби? Бирок ошол баардык эле тармакта, соода саттыкта, тигүүчүлүктө, өндүрүштө баардыгында эле ийгиликтер бар да. Асты бир айда бир 40 миң, 30 миңге чейин таза киреше тапкан үй бүлөлөрүбүз бар азыркы күндө дагы. Мунарбек мырза, азыр жогоруда сиз айтып кеттиңиз го, ошол кырсыктап калган деп, жараксыз абалга келип калган депчи. Мына ушундай учурларда алар эмне ошо 100 миңди кайдан болсо дагы кайтарыш керекпи мамлекетке, же кандай болуп калат? Жок, ал эгерде ал мына жаратылыш кырсыгынан болуп, же башка бир атайлабастан кырсык эмес да. Жок, атайлап жанагындай башка багытта, максатта иштетпеген болсо, анда тийиштүү комиссиялар бар. Тийиштүү комиссиялар анга өзүнүн корутундуларын чыгарып берет, актыларын түзүп. Анда ал үй бүлө акча каражатын эгер чындап эле ошондой болгон болсо, анда акча каражатын кайтарбайт. Эгерде максатсыз кайтарып туруп, биз алган, бизден ошол мамлекет тарабынан алган 100 миң сомду өзүнүн карыз колосуна же той топуруна иштетип берген болсо, өзүнүн кызыкчылыгына, бизнес багытында эмес, анда ал акча каражатын анда кайтарууга туура келет. Рахмат. Аскат мырза, мына сиз айтып атасыз, бул келишимдин социалдык келишимге катышканыңызга бир жыл болуп калды. 100 миңди канча сом кылдыңыз эгерде сыр болбосо? Эми негизинен бир жыл ичинде, 100 миңге кошо өз салымыбыз кошуп акча канча менен баштадыңыз? Киргизгенбиз. Узун эсеп 200 миңге барып калды. Эми бизги чакан бизнес азыр бир жылдын ичинде өзүн өзү толугу менен актады деп айта алам.
Мого куда халасам, но жылдан баштап уже кирешеге толугу менен. Бир жылдын ичинде 200 миңди актады. Актады, куда халаса, ооба. А мисалы ошондо айлык маяналарын кандай кылып атасыздар да? Сиздер менен иштешкен адамдардыкын же ушул продукция сатылгандан кийин аларга маяна берип атасыздарбы? Канчадан мисалы тиктиресиздер? Матаны кайсы жактан аласыздар, э? Демек, матаны биз Карасуу базарынан алдырабыз. Тигүүчүлөр өзүбүздүн эле ошо айылдагы кыз келиндер тигишет. Маселен, моундай бир үчтүк куракты куракка 16 сомдон акча төлөйм. Жалпы кылып бергенине? Жок, ар бирин эсептейм да. Ар бирин эсептейм, ар бирин 16 сомдон акча төлөйм. Бул оймону өзүбүз чыгарган үчүн өзүбүзгө дагы айлык катары чыгарабыз эсептеп. Эми ал себестоимость чыгыш керек да товардынчы. Могу бириктирип түз тигишкенине таталыраак нерсе болсо 1000 сом. Эми өзүнүн расценкасы бар да, эми бир эле нерсе эмес, бизде көп позиция бар. Ар бир позициянын өзүнүн баасы бар. Эми маселен бир автоунаага салына турган төшөккө маселен зигзаг бас берет, могу анысына 7 сомдон төлөйм. Бириктирип курап бергенине 100 сомдон төлөйм. Өзүн оймо чыгарган электричествонун аркы берки жол каражаты баарын кошкондо эми себестоимостьтан бир 30% пайда көрөм. Негизи ишкерликте сыр деп коет, бул канча каражат табыш, эмне кылыш, бирок башка теле көрүүчүлөргө да үлгү катарында мен азыр сизден суроп атам. Мисалы ушул колуңузда кармап турган куракка канча акча каражат сарптадыңыз дагы, канча сом сатыкка коесуз да, пайдасы канча? Булдан 12 жөлөнгүч, 4 төшөк. Бирөөдөн. Мен общий эсептейм да, эми мейли айтыңыз. Отдельно эсептеп албайм да, эми эме болот. 12 жөлөнгүч, 4 төшөгү менен. Эгерде бирөөнү алам десечи, болбой калабы анда? Бирөөнү алам десе деле чыгарып жасап бере беребиз. Эми мен алиги жазып алганмын да өзүм расходумучу. Расходум ошого киргизгенмин. Айтыңызчы. 12 жөлөнгүч 4 төшөгү менен мага 6500 сомго түшөт. Бүт чыгымы эсепке алганда. Мен 8000-8500 сатам базарда. 2500-3000 коюлат экенде мындайча айтканда. Ошонун эсебине мисалы материалдын акчасын кайра эле материалга жумшайт экенсиздер да, ошондой кылабы? Ооба, ооба, ооба. Бүгүнкү күндө дагы ушул социалдык келишимдин өзгөчөлүктөрүнө бир мындай басым жасап өтсөңүз да, мисалы бүгүн деле ага кызыккандар бар, бирок ишти эмнеден баштайм? Мүмкүн мен алып алсам, анан моундай болуп калса, жок, андан көрө мен мамлекеттин акчасын эле жеп отура берем деп калышы мүмкүн да? Ооба, анда антип ойлогондор көп негизичи, чынында. Эмне болуш керек башында? Тоскоолдуктар көп, кыйынчылыктар көп болот, ар бир иште болуп келген. Жада калса дыйканчылык кылса деле өзүнө жараша мээнети бар, өзүнө жараша кыйынчылыгы бар. Мен ойлойм, биринчи учурда адам өзүнүн максатына карай жылыш керек го дейм баары бирчи. Себеп дегенде кыйынчылык болуп келген болот, ол 100 миңди алса деле болот, болбосо деле баары жашоо өтүп атат, аракет кылып калыш керек да, убакыт таар. Эми аны тен алыш керек да, убакыт таар. Убакыт өтүп атат. Эми биз деле эми 2000-2500 пособие алып отургандан кийин андан ал акча деле баары жок болот да. Мен ойлойм, лучше алыш керек дагы, өзү каалаган, өзү кызыккан жөнөлүштө, өзү түшүнгөн, анын бирөөнүн сөзүнө кирип, могу мындай кылса, могу мындай болсо пайдалуу деген, билбейм, мен үчүн караңгыда алчы. Али адам баласы өзү билген нерсе болсо жеңилирээк болот дейм да ишчи. Эми ар бир адам өзүнүн кызыккан нерсеси бар да, ичинде баары бирчи. Ошол нерсени, идеяны, идеяны ишке ашырыш керек да, сөзсүзчү. Эми кыйынчылыктар бар, азыр деле бар кыйынчылыктар. Маселен, мен ойлойт элем, эми азыр бул дагы бир мүмкүнчүлүк кайрылгангачы. Ушу мамлекет тарабынан бир биз сырье алыштан кыйналабыз да, негизичи эми кымбатыраак келет да. Чем маселен башка сайттардан карайбыз, Китайдын өзүнүн прямой мисалы үчүнчү. Теңине арзан. Алдырсак биз теңине пайда көрөбүз. Ошондон мисалы үчүн биз коркобуз да, эми биз баягы айыл жеринде өскөн үчүн. Кандай сапаттуу келеби, кандай келет деп, жок, ал сайт кандай сайт? Ким иштеп атат ал сайт менен? Биз акчаны көтөрсөк, кайра таба алабызбы, таба албайбызбы? Эми ай иштеп жүргөндөн кийин сапатын билесин, карап эле сүрөтүнөнчү. Ошо окшогон нерселерди бир мамлекет тарабынан бир сунуш болсо, могу могул сайттар менен иштешсеңер болот, бир текшерилген.
Эми себеп дегенде азыр интернетте деле көп алдамчылар. Негизичи. Кээ биркилер бар, алдысаттын али кылгандар, алар деле ошо мисалы үчүн үчүнчү адамдан алышат, через болуп отуруп. Баары буга кошулат, экеси, үчөсү болуп. Ошо окшогон бир идеялар болсо мамлекетке сунушласа, ушу алып атканда кандай иш кыласың, могул сайт менен иштесең болот же болсо могул поставщик бар, ушу окшогон бир алиги нюанстарды айтып өтсө жакшы болмок. Эске алабызбы агай, барбы ушундай нерсе? Барбы. Айта бериңиз. Эже туура эле айтып атат. Негизи азыр баягы адамдар өзү мындай ойлонуш керек экен да, эмнени мен жасай алам, эмнеге мүмкүнчүлүгүм бар депчи. Мисалы үчүн аял кишилер, өзү пособие алуучулар аял кишилер да эми көбүнчөчү. Анан аял кишилер баягы мен да чогулганда, эми эле жанагы окууларда барып катышып калганда кээ бирлери айтып атат да мисалы. Мен күйөөм үйдө машина ремонт кылат эле. Эми анча мынча адамдардын келсе ремонт кылат, сиз ушуга шетсек болобу деген сунуштарды айтып атышат да. Значит, адамдар ошентип мына биздин илибиз айткандай идея эмес да пайда болот экен да өзүнүн ордунда элечи. Ошон үчүн кызыккан болсо албетте ал ишти жасаса болот экен да. Негизи ушул социалдык келишим долбооруна тандап алууда э, аларга катышуучулар тандап алууда же ушу 100 000 бере турган адамдар тандап алды. Көбүнчө эмнеге көңүл бөлөсүздөр, анан комиссия кандай иштеп атат да, комиссияга комиссиянын курамында кимдер бар э. Мисалы бир эле тармакта өзүңүздөр эле комиссия түзүп койсоңуздар деле болбойт негизичи. Ошон үчүн комиссия кантип түзүлүп атат? Себеп дегенде айрым учурда эми эл оозунда элек жок деп коет, өзүнүн тааныштарына берет деген сөздөр дагы жок эмес. Эми бизде өзү жогоруда биринчи инстанция, биринчи тепкичте айыл өкмөттөрдүн өздөрүнүн комиссиясы бар. Ошол комиссияда тандашат да. Анан мурдалары анча мынча баягы айыл башчыларды эле көбүнчө катыштырып койгон. Азыркы күндө ошолго тиешелүү адистерди, мисалы үчүн финансыга байланышкан адистин, же болбосо ветеринарды, налогчуну аралаштырып ошол комиссияда карап атышат да. Бизде да райондо дагы түзүлгөн комиссия бар да, акимдин буйругу менен убактылуу комиссиябыз бар. Ошо комиссияда дагы мурда аялдар кеңеши, анан аксакалдар кеңеши дегендерди дагы биз аралаштырганбыз. Азыр бүгүнкү күндө ошол ветеринар кызматты, экономика боюнча билген специалисттерди, бизнес ассоциациянын мүчөлөрүн ошого кошуп койгонбуз азыр бүгүнкү күндө. Ошолор себебинен да жанагы неме бизнес планды караганда мондай кылып туруп кээ бир жерлерде сунуштарды айтып, кайрадан жасап мондай кылып кел деп өздөрү мындай бир тууралап берип, түздөп берип, анан бизге реальный бизнес планды таза жасап келип атышат да. Мунарбек мырза, айтсаңыз, ушул жогоруда сиз айтып кеттиңиз да, мен ушул кайрадан эле Мунарбек мырзага кезек келгенде ушул суроону берейин дедим. Жогоруда ушул мал өлүп калат же унаасын кырсыктап калат деп атпайсыздарбы? Ушул адамдар менен баягы сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөдө деп айтайлы э, кеңеш берип жатканыңыздарда ушул нерселерге канчалык деңгээлде басым жасап аттыңыздар? Биз ушул мисалы ушул мал жандыкка кызыккандар болсун, мейли тиги, бирок өндүрүш өндүрүш да, баары бирчи. Мисалы бир нерсе өндүрсөң күйбөйсүң да. Сиз айткандай ошол мал жандык же болбосо транспорт, бул эми тобокелчилиги көбүрөөк. Тобокелчилиги көбүрөөк болгондуктан быйылкы жылы ушул чоң мал жандыгына, ошо кара малга, анан жылкыга социалдык контракт келишимге болбойт. Киргизилбейт. Киргизилбейт 2024 жылга. Анан 2023 жылы бул нерсе чектөө болбогондуктан көпчүлүгүбүз ушул биздеги 4 айыл өкмөт тоо зонасы болгондуктан мал чарбага жакын үчүн көбү 582'нин 370'и мал чарбага басым жасаган да. Ошонун ичинен бир үчөөнүн малы ушул оорудан, жайлоодон, зоодон учуп каза болгондор.
малы. Анан азыр быйылкы жылы биз ошол жарандарга түшүндүрүштөрүн жүргүзүп атканда карамалга жылкыга берилбейт деп түшүндүрүштөрүн жүргүздүк адам жарандарыбызга. Ошондо жарандар баары эле туура түшүндү дагы башка багытты майда жандыкка же койго эчкиге андан сырткары дыйканчылык, тепилица жана балаарычылыкка басым жасап алар өзүнүн биз түшүндүргөндөн кийин бизнес идеясын өзгөрттү да өздөрүнчө. Анан ошентип азыр биз түшүндүрүү иштерин жүргүздүк, бирок алар мындай туура эле кабыл алышты да. Малдан жакшы киреше болбойт, тобокелчилиги көбүрөөк болот, ошондуктан малга бул берилбейт деп. Пособие алуу жолдору кандай болуп атат? Мындай өзгөчөлүктөр барбы? Мурда холодильниги болсо деле пособие берилбейт деген сөздөр болгон, бүгүнкү күндө кандай? Жок, жөлөк пул маселеси боюнча бул холодильник, телевизор берилбейт деген бул 2012-жылы эле токтогон, э? Токтогон. Бирок ошого карабастан биздин жарандарыбыздын түшүнүгү, мындай кабыл алуусу ар башка болот экен. Бир соцсеттерден туура эмес маалыматтар жетип калып эле ошону таратып беришип жарандар эл арасында, анан ушул холодильник, телевизор дагы деле эл оозунда айтылып жүрөт, бирок ал мыйзамда эч кандай каралбайт. Мен бекеринен бул суроону бергеним жок, себеби дегенде биз телекөрүүчүлөргө сиз айтмакчы так дана маалыматты жеткиришибиз керек. Ошого бүгүнкү күндө кимдерге берилет? Мүмкүн болсо кошумчалап кетсеңиз деле болот агай. Аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн аз камсыз болгон үй бүлө деп кандай үй бүлөнү айтат? Тапкан кирешеси, бир айлык кирешеси киши башына бөлгөндө 1000 сомдон ашпаган болсо, анда ал үй бүлө аз камсыз болгон үй бүлө катары катталып социалдык паспорт толтурулат. Эгерде анын тапкан кирешеси киши башына 1000 сомдон ашып кеткен болсо үй бүлө мүчөсүнө бөлгөндө, анда ал үй бүлөгө жөлөк пул, үй бүлөгө көмөк жөлөк пул чегерилбейт. Ошон менен эле бирге ал жерде кайсыл учурда анын кирешелери эске алынат. Анын тапкан эмгек акысы ошол айдоодон жерден тапканы, мал жандыгынан, автоунаадан баардыгынын өзүнүн критерийлери бар, эсептелинет турган. Ошонун негизинде эске алып туруп эсептелинет да. Рахмат. Агай, ушул мисалы жан башына 1000 сомдон ашпаш керек, э? Аз эмеспи? Азыр эми мисалы базар экономикасына алып келгенде, э? Өзү негизи бул норма негизи мурда кабыл алынган. Азыр бүгүнкү күндө да инфляция болуп атат, чындыгында эле бул маселелерди жогорку кеңеште карап дагы сунуштарды биздин министерство тарапынан, биз өзүбүз тараптан дагы сунуш бергиле дегенде ушул нормативдер боюнча биз сунуш бергенбиз. Көтөрүү боюнча. Ооба. Себеби дегенде ал жерде 1000 сомдон ашпаган дегенде чындыгында эле андай үй бүлөлөр мындай жок эсе жок эсе болуп калат да. Анан баягы көбүнчө эле скрытый же болбосо жашыруу доходдорун көргөз албай калып атат да жана адамдар. Туура, туура. Албай калам деген таризде жашырат десеңиз. Ошону жашырышат да. Анан эми мен жана Мунарбектин жана немесине кошумча баягы форс мажор маселесинде бизде эми жободо каралган өзү. Жана сиз суроо бердиңиз го. Эгерде техникасы же мал форс мажор, ошол форс мажор деген пунктубуз бар. Ал жерде актын түзүп туруп ошол ветеринарлардын подтверждениеси, эгерде техника болсо техникага тиешелүү структуралар подтверждение кылып берсе ошонун негизинде гана биз жанагы немесин биз төлөтпөй турган болуп калат да 100 000. Ошол форс мажор ситуациясы бар да. Кызыккандар канчалык деңгээлде көбөйүп атат бүгүнкү күндөчү ушул социалдык келишимге деп айтайлы, э? Жөлөк пул алууга эмес, социалдык келишимге. Социалдык келишимге азыр мисалы үчүн бизде ошондой окууларды уюштуруп жерлерде түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Мисалы бизде азыр дагы 82 ошол социалдык контракт алуучу арыз жазгандар бар Мокен районундачы. Өзү негизи квотада мүмкүнчүлүк бар, 330 адам. Пока биринчи этапта ошол 82 адамга эгерде акчалай каражат болуп калса биз бере турган мүмкүнчүлүк бар. Значит ошол азыр акчалай каражат болуп калса дегениңиз кандайча? Эми азыр чечилле эле, э? Жөө, республикалык бюджеттен бизге акча бөлүнө элекпи? Биз заявка беребиз. Себеби жанагы комиссияларды карап атпайбызбы? Биринчи инстанцияда караган 82 адам каралды. Азыр экинчи инстанцияда уже трубтуу убактылуу комиссияда дагы
карап, кечээ күнү чечтик да ал маселени. Сиздер канча адам десеңиздер, ошого жараша республикалык бюджеттен бөлүнөт. Республикалык бюджеттен эми акча каражат бөлүп берет. Анан кийин эми кийинки дагы ушундай маселелерди негизи көбүрөөк түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек болот бул жердечи. Бул жерде биз эми айлык өттөрдөн баштап кандай түшүндүрүү иштери мисалы? Баягы адамдар бардыгына, мына азыр айтып атпайбыз, окууларды. Мына азыр бүгүнкү күндөгү биз өзү түшүндүрүү иштерин жүргүзгөндөн кийинки жыйынтыктар 82 адам болуп атат. Июль айында мисалы үчүн дагы биздин окууларыбыз бар да. Аз графикти бизге берди, 20-сынан баштап уже окуулар болот. Ошол 20-сынан баштап биздин Жалал Абад областына график боюнча атайын республикада биздин министрликтен дагы келишет. Тийиштүү ошол именно социалдык контракт боюнча окутулуп түшүнүктөрү бар адамдар келип бизди ошол социалдык контракт алуучуларга окууларды уюштурушат. Бул жакшы натыйжа берет. Жакшы натыйжа. Себеп дегенде бул эми бизге мурдагы салыштырмалуу мындай практикасы көп болгон адамдарды аралаштырып адамдарды дагы ошол жеткиликтүү кылып кандай кылса ошол ишти алып барса болот, кимдин өзүнө зависимость деп турган нерселер бар экендигин элге түшүндүрүш керек болот да. Рахмат. Бул социалдык келишимге мисалы баардык жарандардын укугу бирдейби, же болбосо мисалы ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар да бар, колунан жакшы иш келгендер, идеялар бар. Мына ушулар дагы аларга бир мындай өзгөчөлүктөр каралганбы? Бул эки критерийдин негизинде эле берилет. Биринчиси бул үй бүлөгө көмөк жөлөк пулун алган аз камсыздуу үй бүлө болсо, экинчиси үй бүлөгө көмөк жөлөк пул албаган бирок жакыр аз камсыз болгон үй бүлөнүн социалдык паспорту бар болсо үй бүлөгө көмөк жөлөк пул албаса дагы берилген критерий менен берилсе болот. Толугураак айтып кетсеңиз ушуну мисалы. Кээ бирке толугураак деген аз камсыз болгон үй бүлөнүн мисал катары 3 баласы болгон болсо ал аз камсыз болгон үй бүлө катары жөлөк пул алып атат. А кээ бирки аз камсыз болгон жакыр үй бүлө бар, ал үй бүлөдө бала жок, балдары 16 жаштан жогору, бирок үй бүлө мүчөсүндө же майыптуулук адам бар, же ишке жарабаган жарандарыбыз бар, ошол дагы жакыр үй бүлө катары каттоодо турат, үй бүлөгө көмөк албайт. Бирок ошондой жарандарга бизге жөлөк пул албаса деле, албаса дагы үй бүлөгө көмөк жөлөк пулун албаса дагы бергенге мыйзам жол берет. Райондо барбы? Райондо бар, биз 2023 жылы бир үй бүлөгө бергенбиз. Быйылкы жылы дагы беребиз деп планда атабыз. Алар эмне жумуш кылышат? Алар деле дал ушундай бир 100 000 алгандан кийин бир иш кылыш керекпи же? Алар деле өзүнүн бул 100 000 сомдун бир эле ошол алган жарандарга бир эле ушул өзүнүн бизнес идеясын ишке ашырыш керек. Бизнес аракети болуш керек, ишкерликти башташ керек. Ошол үй бүлөгө көмөк жөлөк пул албаган үй бүлө болсо дагы, ошол майыптуулугу бар жаран болсо дагы, ишкерликти баштаган аракети бар, бизнес идеясы барбы, колдоп ага 100 000 сом беребиз, ал ошол багытта иштетиш керек. Рахмат. Демек Нокин районунда да, Базар Коргон районунда дагы, бул менин акыркы суроом болсун, мындай социалдык келишим ийгиликтүү жүзөгө ашып атыптыр да. Жакшыбы? Эмне маселе бар? Мисалы азыр бүгүн эфир болуп атат, көрсөтүү эфирге кетип атат. Айтып алсаңыздар болот негизичи. Дагы эмне кылсак жакшыраак болмок дегендей. Эми социалдык контракт бул мындайча айтканда башталганына 2 жыл болуп атат. Мына 22-22 жыл башталды. Муну бул социалдык контрактты азыр бүгүнкү күндө 100 000 кичине азыраак сумма дегендер болуп атат. Эми себебинен ал эми социалдык контракт алуучулардын өздөрүнөн ушундай бир сунуштарды, кандай сунуштарың бар, эмне бар деп сураган мезгилдер болот да. 100 000 көбүрөөк болсо жакшы болмок деген сунуштарын айтышат. Анан жанагы менин кесиптешим айткандай, президентибиз жанагы биздин кеңешмебизде ошо жаңы кадамда өзү айткан, действительно ошол буларга каражат таап, аз проценттеги насыялар берүү, акцияларды берүү боюнча. Анан ошолорду дагы мындай бир жакшы иштеп аткандарга эгерде эртерээк башталып, эртерээк берип баштасак, ошолор дагы бир көрсөтмө катары жакшы болмок да. Жыйынтыгын бермек, э? Жыйынтыгын. Мунарбек. Бизде деле социалдык контракт мындай негизи бир жакшы ийгиликтүү болуп атат. Ошон менен эле бирге бизден мындай жөлөк пулдун көпчүлүгүнөн мындай жөлөк пул эле алганыбыз оң экен, 100 000 сом менен бизге мындай ишкерлик баштай албайт экенбиз деген жарандарыбыз дагы бар.
аларга ошон менен мындай кеп кеңеш берип, кечеде түшүндүрүү иштерин жүргүзгөндө айтабыз да, ошол 100 000 сом менен макул сизге аз болуп атыптыр, бирок ушул 500 000 берсе баштай аласызбы десең, 500 000 менен деле баштай албайт да. А негизи ошол шылтоо кеп да. Ошого жарандарыбызга негизи аракети болсо, максаты болсо, мамлекет тараптан ар тараптуу колдоолор бар да. Ушул 100 000 биринчи этап менен берди, ишкерлигин жакшы алып кетиптабы, аркасында дагы жергиликтүү бийлик тараптан дагы, башка органдар тараптан дагы колдоолор дайым алынып, колдоого алынат да. Рахмат. Асхат мырза, кыялдарыңыз орундала баштаптыр чекеден. Келечекте эмне кандай кыялданасыз? Өнүктүрүү боюнча азыр биз ойлоп атабыз, президентибиз Жанкадан делегациясы, мен да барып келдим, жакшы өткөрүп, жакшы эмелерди айтып, ой пикирлерин айтышты. Сууда сыяктуу пайызсыз акча беребиз деп атат. Эми мен ойлойм, азыр эми кыял да, бул делечи трикотажга өтөбүз деп ойлоп атам. Баягындай принтер алсак деп, футболка басып чыгарууга. Чынын айтканда кичине чочуп турабыз, опытыбыз жок, тажрыйбабыз жок. Ошентсе дагы бир баштап көрөбүз. Эгер ошондой окуулар болуп калса катышат белеңиз? Катышат элем. Крой боюнча эми бизде азыр чынында иштейм деген адам көп негизичи. Иштейм деген адам көп, кадровый дефицит деп коебуз го. Жок да, билген адам жок, тажрыйба жок бизде. Баарыбыз эле ошо союз тарткандан бери дыйканчылык кылып жүрдүк, эми эле монтип миграцияга барып анча мынча окшогон нерселерди көрүп келип эми кылып атабыз. Анан мамлекет тарабынан чындап эле бир кандайдыр бир окууларды, бир курстарды онлайн болсо деле, маселенчи, катышуучулар көп болот го дейм. Буюрса ал тилектериңиз да орундалат болуш керек. Худа кааласа. Рахмат сиздерге келип маек куруп бергениңиздер үчүн. Ишиңиздерге ийгилик, үй бүлөлүк бакыт каалайбыз. Албетте калкты жакырчылыктан чыгарууда адистердин, сиздердин эмгегиңиздер зор, жер жерлерде жумуш кылып аткан ийгилик каалайбыз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт өз соңуна келип жетти. Албетте адам затына өмүр бир гана жолу берилет, аны кандай маңыздуубу, маңызсызбы өткөрүү ар бир адамдын өз колунда. Андыктан ушул кыска убакыт аралыгында өзүбүздүн жашообузду оңдоп алуу дагы өз колубузда. Убакытты бай бербей, ар кимибиз жакшы жашоого умтулалы. Ар дайым амандыкта жүз көрүшүлү, саламатта туруңуздар.